Ассалому алейкум, кадырман калкым! Сиздердин баарыңыздардын кирип келе жаткан жаңы 2018-жылыңыздар менен жеке өзүмдүн атымдан жана ошондой эле KG Group компаниясынын жалпы жамаатынын атынан чын ыхластан куттуктап, мекениме тынчтык, жериме береке, желегибиз дайым бийиктикте желбиресин Кудайдан тилейм. Ошону менен эле бирге жаңы жылдын урматы менен ата энелерин таштаган балдардын жок болушу үчүн, жардамга муктаж болгон жакыр үй бүлөлөрдүн таптакыр жоголушу үчүн, ар бир кыргызстандыктын үй бүлөсүндө ынтымак болуусу үчүн Жараткандан жалбарам. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен!